Варух анклавына эч кандай коридор берилген жок. УКМКнын төрагасы соцтүйүндөрдү. Ташиев Варухка коридор берип коюптур. Тажиктер согуш ачып, көздөгөнүн алды деген сыяктуу пикирлерге жооп кайтарып, документтеги жагдайларды чечмелеп берди. Варух анклавына эч кандай коридор берилген жок. Тажикстандын жарандарынын каттоосу үчүн Баткен районунун Капчыгай айылынын чыгыш тарабы аркылуу өтө турган автожол колдонулат. Жол Баткен районунун карамагында болот. Бул документте так жазылып турат. Бул жолдун статусу эки мамлекеттин ортосундагы өзүнчө мамлекеттик макулдашуу менен аныкталат. Башкача айтканда, Кыргызстан менен Тажикстандын мамлекеттер аралык келишими менен бекитилет. Атайын кызматтын башчысын каралоого багытталган аракеттердин аягы тыйыла элек. Бүгүн эрте менен интернет айдыгында жана маалымат каражаттарында Ташиев тажик делегациясы менен жолугушканда кечирим сураган делип монтаждалган видео тараган. Көөтпөй УКМК билдирүү таратып тасма монтаждалганын тастыктады. Андан тышкары чек арадагы соңку окуялардан кийин социалдык түйүндөрдө Камчыбек Ташиев тажиктерге доуз жок деди деген маалыматтар тарап, коомчулуктун көңүлүн удургутууга аракеттенгендер пайда болду. Алар УКМК төрагасы мындай билдирүүнү коогада зыянга учураган чек ара бекеттерин кыдырып, тургундар менен жолугушуу учурунда билдирди деп айткан. Бирок Ташиевдин эл менен жолугушуу учурунда тартылган видеосунда тажиктерге доуз жок деген сөз айтылган эмес. Анда Ташиев болгону эч кимден жардам сурабайбыз. Өз элибиздин үйүн өзүбүз курабыз. Буга мамлекеттин күчү жетет деген. Биз азыр Тажикстан тарапка бөлүгүн көтөрүп берип кайрылбайбыз. Биздин өзүбүз күчүбүз, мүмкүнчүлүгүбүз жетет. Өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүз менен биз өзүбүздүн элибизге үйдү курабыз. Эгерде кайсы бир убакытта Тажикстан тарап ошо кылган иштерине өкүнүп жардам берем деп, то есть ошол биз ошо кылган бизге ишиге зыянчылыктарын толтуруп берем деп кайрылган болсо, биз аны карайбыз. Бирок азыркы күндө биз Тажикстандан жардам бер деп суранбайбыз. Өзүбүз күчүбүз, мүмкүнчүлүгүбүз жетет. Сизге рахмат. Бирок биз бирөөнүн жардамына муктаж болбостон өз колубуз менен, мамлекеттин күчү менен элибиздин тарткан зыяндарын ордуна коебуз. Жаат болгон. Ташиев алга! Алга! Серепчилердин айтымында коңшу өлкөгө доогер болгон учурда да кун төлөтүп алуу процесси узакка созулат. Кыргыз бийлиги ошол убакка чейин Тажикстандын чыгымды көтөрүүсүн күтүп, үй жайсыз калгандарды арасат жолдо калтырбашы керек. Бул жагынан алганда УКМК төрагасы туура кадам жасап жатат, дейт коомдук ишмер Баяз Турал. Тажик мамлекетин сотко бериш керек, эл аралык уюмдар караш керек, анын чечими чыгыш керек. Бул бир айда болобу же жарым жылда болобу, бир жылда болобу биз билбейбиз. Ага чейин мине ал өрттөлгөн үйлөр өрттөлүп, качкан адамдар качып жүрө бериш керекпи? Кыргыз мамлекети өзүнүн колунан келген мүмкүнчүлүктөрдү бүтүн бардыгын жумшап, мүмкүн болушунча бардыгын ордуна келтирип, чек араны бекемдегенге аракет жасаш керек. Азыркы тапта Кыргызстан өлкө катары оор мезгилди башынан өткөрүп жатат. Кайсы гана учур болбосун, сөзсүз оппозиция бийликте. Бийлик оппозицияны сындап келген. Бирок мамлекетке тышкы күчтөр кол салып, оор кырдаал орун алып турган маалда маалыматты бурмалап саясий оюн жасоо туура эмес көрүнүш. Бирок алардын эми ушундай кырдаалда ушул маселеде саясий оюндарды жүргүзбөй эле коюшса болмок да. Анткени саясий оюнду дагы жүргүзө турган жер бар, анан жүргүзбөй турган жер бар. Бул жерде эми адамдын тагдыры, элдин тагдыры туруп атат. А эгерде биз ушул тажиктер менен ушул чырлашып эми аларды силер ушул баягы кыйраткан үйлөрүбүздүн баарын тургузуп бербейсиңерби деп алардын баарын талкуулап жүрө берсек, анда ортодо эл кыйналат. Ошондуктан биз эч убакта андай кылбай баягы тез аранын ичинде куруп баштагандыгы бул бийликтин мындай бир ыкчам ишке киришкендиги болду да. Кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу кол салууда Баткен аймагында 120 турак үй, 84 объект, 4 чек ара заставасы, 1 бала бакча, 1 ИИМдин имараты, 1 мектеп, 1 медициналык борбор, стоматологиялык бөлүм, 2 дарыкана, 1 өрт өчүрүүчү бөлүм, 17 май куюучу жай, 34 соода түйүнү, 5 ашкана, 3 тойкана талкаланып өрттөлгөн. Азыркы тапта айрым аймактарда турак жайларды калыбына келтирүү иштери башталды. Буга чейин бир катар ишкерлер талкаланып өрттөлгөн үйлөрдү башынан салып берүүнү убадалашкан. Тазагүл Эмилбекова, Нурболсун Тургуналиев, Нью ТВ.